Чоң уулу ошо күйүп кеткен эме. Ушул уулу экен да. Үйдө бирөө бар экен. Кандайсың? Үйдө киши барбы? Автомат кармап турган, биздикилер таш кармап турган каер? Көрдүңүзбү кеше? О, нара. Каер экен? О, нараагыракта да, анан кийин бул жактан күйгүзүп салган да. Кайсы үйдөн? Мына ошо күйүп кеткен үйдөнчү. Границада тосуп турган жери ошол үйбү? Ошол үй тосуп турат да границаны. Сонун жакшыбы? Күтүп отурасызбы? Иштериңиз жакшыбы? Бала чака тынчпы? Кандай болот? Жакшыбы? Жол жакшыбы? Күтүп отурасызбы? Жакшыбы? Ассаламу алейкум. Тополоңдор кичине баштан кетти өзү ушулар. Жок, нормально. Нормально. Жакшы. Нормально. Салам алейкум. Биз билбей өтүп кетиппиз жолдон. О, жолдон кайра кайрып келдик да бияка. Күнгө чыгып экен. Мен атым Рахман. Бул Тынар деген балаңыз. Тынар. Биз баягы куудулдарбыз. Түшүнүп ала, мен түшүнбөйм балдар. Бул балдар билет буларчы. Бул неберем болот. Небереңиз. Жакшы, жакшы. Бул коңушум болот. Жакшы. Бала каатып болуп үйүнө келди. Биз ошо сахнада жүргөн, элди күлдүрүп жүргөн ошондой балдарбыз дейм. Рахмат. Анан сизди мындай иш болуп кеткенин угуп, бул Тынар балам элге кайрылуу жасап, бул өкмөт жардам бербей атса. Келиңиз эне, келиңиз. Биз барып жардам берелик. Рахмат. Деген сүйлөп берим. Кандай, жакшыбы, күлдүрүп отурасызбы? Кандайсыз? Жакшыбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Апамдын айткан сөзүн бүт Кыргызстан укту, дүйнөдөгү кыргыздардын баардыгы укту. Биз да уктук. Ушу келип бир ал акыбалды сурап кетелик. Хош келипсиз. Бул энебиз ушундай бир колу менен кылган иштердин баары өрттөлүп ушинтип калыптыр. Өзү өкмөткө жардам берет экен деп отурсак, олар кыймылдабай атат. Телефон чалып сурадык. Анан бул Тынар деген балам ушу элге кайрылып ушундай бир жардам берелик. Кандай дейсиңер деди эле, бүтүн дүйнөдөгү кыргыздар кимдин кулагына жеткен болсо баардыгы колунан келишинче азбы көп акча чогултуп, счет ачып атайын. Анан бул үйдү ушул тургузуп жардам берели деп келдик. Рахмат, рахмат, рахмат. Баламда бешти баласы кийим кабат. Күйүп бүттү баары. Кийим болот, апа, кийим да болот, үй да болот. Болот, буюрса бар жакшы. Күйүп калды дейт. Үйүм күйүп калды. Биз каякта жатабыз? Бизге дейт жардам бериңиздер дейт. Кечине. Анау мурдуңдарчы, кысталак мурдуңдарчы. Кудай буюрса мынча эл бар. Анан бул көп түкүрсө көл болот дегендей, сиздерди мынтип таштап койбой келип атабыз. Дагы ошо чогултушуп берип атышат адамдар. Рахмат. Азыр буга чейинки чогулганын алып келдик. Кудай буюрса дагы чогулат, улам чогулганын алып келип, сиздерге алып келип берип турабыз. Сыйласаңыздар сиздер. Ал жакта дагы бир балаңыз мен эле барып бүтүрүп коем деп ол жакта кыйкырып жүрөт. Анан биз айттык, эми талашпагыла, эми бунусун да биз барып кылайлык. Анан кийин барып силер да жардам бере бересиңер. О жакта балдар толуп тура, биз барып бүтүрөбүз, барып биз жардам берелик депчи. Ошончо адам угуп сиздин айткан сөзүңүздү, атамдын айткан сөзүн, эми бул ар кандай жамандыктын аркасынан жакшылык келет дейт. Ушул Келсин эле. мына ошондой болуп кеткен экен, эми бул болбош керек эле, эми болду, болгон болсо эми муну ордуна алып келелик. Эң башкысы ден соолук, баш аман болсо, анан калган баардыгы табыла турган нерсе. Табылат буюрса. Кудай буюрса ошондой. Үй кайсы жакта? Жакында калдыкпы? Үй жакка өтөлү, жүрүңүз. 93бү? 83. 83. 10 битте балам бар. Беш уул, алты кызы. Жакын жашайсыңар. Мына. Баягы күнү каяктан эле ушундай болот? Мына Тынар эми өзүм келип кайтарам деп келди. Бергиле ана суроо. Салам алейкум. А, молодцы, молодцы. Баягы немелерди көрүп. Келиңиздер. Жакшысыз? Кимсиз? Келиңер. Кандай, салам? Жакшысыз? Жакшы, жакшы, жакшы. Кимсиздер? Кабар алып Жакшы. келдик эле да. Кай үй мерде беле? Мерде бүгүн өкмөт тарабынан трактор жөнөтүп, бүгүн тегиздеп, эртең иш баштайбыз деп даярдап атабыз. Жакшы. Бул жерде үй тазалап эртең буюрса. Эми бияка мындай куюп туруп анан болот да, ошондой размер болот. Нарак Тажикстан мына. Нарак Тажикке карай. Мына цемент болдун ар жагы, а? Цемент болдун ар жагы Тажикстан. Уруш жаңжал аякталган, булар дубалдын тагы менен тең анан жерде кулаганды биз качтык. Биз качып оякта ана шымалда отурдук өзгөрү да үйдө. Бери чым калган. Пас, пас, пас. Бул жалаң темирден жасабайлыбы, күйбөй турган кылыпчы. Эми жардам берсеңиз, ошондой кылабыз. Дубалын дагы, үстүн дагы темирден кылып, эч күйбөй турган кылып. Каягына өтсөң тура бере турган кылып. Жок, резинанан жасаш керек да, атканда кайта өзгө чекет. Туура, андай. Эми, ата, бул маселени бийлик чечиш керек эле. Бул эмнеге мынчалык чечише албай атат? Бул чечпесе болбойт да мунучу. Муну Тажикстандын кылып аткан жанагы иштери президенттин макулдугусуз кылынбайт. Себеби Тажикстанда бул өтө күчтүү президенттик бийлик да. Мен бир иним Тажикстанга барып, Ленинабадка кетип барсак дейт. Айдап кетип бараткан таксист бала Имамалы Рахмоновдун сүрөтүнө салам айтып өтүп атат дейт, салам алейкум деп дейт. Эй, эмнеге мынтип салам айтып атасың десе, аркасында камера турса, көрүп калса жаман болот деп. Ушунчалык баш ийген бийликтин чек арачылары өзү билип, уруксат жок мындай кыла албайт да. Демек, бул ошол наркы жактан кандайдыр бир буйрук, кандайдыр бир жерди кеңейтиш, ушундай жылып барыш деген ишарат болгон да, ошон үчүн кылып атышат. Булар өзү билип мындай бир нерсени кылбаш эле керек эле да. Эми мынау биздин бийлик кичине бир күчтүүрөөк болду. Мен эртең менен МЧСке чалганмын, Баткендин МЧСине. Чалып айттым. Бул силер карабайсыңарбы? Ушунча күндөн бери өтүп кетсе, эшикте талаада турса, суук болсо, жамгыр болсо кандай деген нерсе болот? Биз эми жогору жактан буйрук келбей атат дедим. Анда бүгүн мен барам анда дедим. Эгерде Баткен Кыргызстанга кереги жок болсо, анда өткөзүп бергиле дедим. Японияга бирөөгө өткөзүп берем деп эдиңер өткөндө. Ошолор карабасын анда. Сел жүрүп кетсе барбасаңар, атып кетсе келбесеңер, өрттөп кетсе келбесеңер, анан качан барасыңар анан? Болбосо депутаттар ошол жака барып жашасын дедим ошол жерге. Ошол жерге мында катар 120 та үйдү салып берелик, ошол жерге келип бала чакасы менен жатсын. Анан көрөт анан бул кандай экенин. Анан оякта отуруп алып, ысык жерде отуруп алып эле бул чечилбей атат, болбой атат десе, болбойт да, анан ким чечет бул жерде? Бийлик чечпесе, карапайым эл мушташат. Саясатчылар сүйлөбөсө, автоматтар сүйлөйт деген макал бар. Мен ошол видео кайрылуу жасап, бүтүндөй кыргыздарга, жалпы ушуну көргөн балдарга, көргөн инсандардын баарына колубуздан келсе жардам берип, ушул үйдү тургузалы деп, телефон аркылуу сүйлөшүп, жана интернетке таратып, ошондон чогулганы Россияда иштеп жүргөн балдар баягы ошолорго рахмат. Өздөрү карантинде, карантин болуп 1,5-2 айдан бери өздөрү көчөгө чыга албай отурса дагы, 5 сомдон, 10 сомдон кылып чогултуп отуруп, көпчүлүктөн айланыш керек да. Көптү көрсө көл болот болушу, Россияда иштеп жүргөн балдар өздөрү карантинде отурса дагы 126 672 сом 43 тыйынына чейин мынакей айта. Эми 1000 канча мына го? 126 миң. То есть 126 672 сом Россиядагы балдар чогултту. Кыргызстандагы тааныштар болуп отуруп, элдер болуп отуруп, булар 49 000 чогултушту. Ошону менен жалпы эсеби сиздин алдыңызга азыр 175 672 сом акчаны алып келдим. Рахмат. Ошол жалпы ошол биз интернеттен угуп, кол кабыш кылалы деген биздин жалпы бүт туугандардын, достордун, агалардын, эжелердин атынан ушунча акча келди азыр сиздин колуңузга. Ошолорго хам рахмат. Ошол аманатты Сиздерге хам рахмат. Сиздин ошол аманатты сиздин колуңузга тапшырып коелу деп жерден келдик. Ошону балдардын аманаты ушул, мынакей. Ушу баягы үй күйгөндө калып калган пул ушул да. Мынакей. Ай, күйүп кетти дедиңиз го ошо. Күйүп кетти. А ошонун ордуна келип койдук ушуну. Мынакей, баардыгы ушул. Мына ушул акча. Ана ошо балдары. Тыйынына чейин Кандай ошо. машина бар. Бизде жок экен. Ошого топтодук. Мынакей. А мына ушул ол кетти эле, бул келди. Анан бул Аякта дагы анан дагы алып келебиз. Азыр дагы чогултуп атышат. Кудай буюрса, Кудай кааласа. Ал акча чогулса дагы, аны дагы Кудай буюрса өзүбүз алып келип сизге жеткирип таштап кетебиз. Кудай кааласа. Мынакей, Кудай кааласа ушул үй бүткөнгө чейин колубуздан келишинче жардамды аябай алып келип берип турабыз. Эме кеттик деп. Жанагы 176 миң, 191 миң экен. Ушу 190 миң, 191 миң ушундай экен биз. Ошондой болду. 15 миңди кошпой коюптур. 15 миңди кошпой коюппуз. Ошону мен эсеп назар 190 миң, 191 миң. Бул Тынарам депутаттардан ашып түшпөйт. Буям санаганды билбейт, канча экенин билбейт. Жок, 115 миң бар, жазып. Бул киши жакшы эле кетип кошулуп атат. А так сумма ошондой эле. Бүтүп той болгондо келип концерт коюп беребиз. Ооба, Кудай кааласа. Элдин баарын чогултуп алып келип бу жерде бир жакшы Кудай кааласа. Кудай кааласа. Ордуңуздарга май. Ордуңуздарга май. Рахмат, рахмат. Ошон үчүн бул көп адамдын ошол ырыскысы, көп адамдын бир көңүлү ушундай бир дидары салынган үй болот да бул үйүбүз, Кудай кааласа. Кудай кааласа. Мына балдар келип турат экен карап. Ошол Россияда жүргөн, Кыргызстанда, Казакстанда жүргөн ушул акчаны чогултуп колдонон келишинче ушул жардам берген ошол балдарга аба бир жакшы бир дуба кылың ошол балдарга бир, а? Ошолорго бир пата кылып коюң эми ушул. Дуба кылың. Кана, балаңыз каякта жүрөт берки? Энеме бериңиз аны. Кана? Омен. Ушу пулду алып келген сиздерге рахмат. Өмүрүңүздөр узун болсун, ушуңуздар палбан болсун. Бала чакаңыздар менен өнүп өсүп жүрүңүздөр. Бала чакаларыңыздар сани саат болсун. Уул кызыңыздар катта болуп столдо отурган жаштардан болсун. Чалы кампирлерге дуа берген балдардан болсун. Күлдү кармаса күмүш болсун, куракты кармаса алтын болсун. Алтын баштары аман болсун. Катта бай болсундар. Шу балдарга Россиядан жөнөткөн балдарынан тандары саат, өмүрү узун болуп, өскөрү палбан болуп, эсен аман мана үй жайларыга келсин. Кош келипсиздер. Кош келипсиздер. Биздерди hürmet кылсаңыздар, Кудай Таалам сиздерди hürmet кылсындар. Туткан оразаңыздарды Кудай Таалам дәргөйдү кабыл кылсын. Рахмат. Рахмат. Сиздерге катта рахмат. Эми апа ыйлабаң эми. Баардыгы жакшы болот эми, Кудай буюрса. Техниканы алып келишиптир, булар жыгачтарды алып келиптир эртең. Ошол көпчүлүгү ал жактан боору ооруп, баардыгы сиздерге колдон келишинче жардам бергенге аракет кылышты. Эми 20 сомдон баштап 10 миң, 15 миң сомго чейин жардам бергендер болду. Ишкерлерге сөзсүз дуа кылып туруңуздар. Атамдын дубасын алдык, сиздикин алайлык. Бисмиллахиррахманиррахим. Кул кармасаңыздар күмүш болсун. Кул кармасаңыздар алтын болсун. Алтын башыңыздар аман болсун. Заманыңыз тынч болсун. Шу пулду жөнөткөн жигиттерге, халкыма, эли журтума илайым миңден миң рахмат айтам. Бизди изат кылсаңыздар, Кудай изат кылсын. Уул кызыңыздардын үрмәтин көрүңүздөр. Мендей болуп 32тен небере көрүңүздөр. Амин. 11те чебере көрүңүздөр. Амин. Менин жашыма жетип, ойнап күлүп жүрүңүздөр. Аллах. Халкыма, чоң тойго баарыга рахмат айтып дуа кылам. Макул. Жолдан келе айтып эле. Жолдон келатып алып койдук мына. Ана аксакал менен апабызга ооз ачар деп алып койдук. Мына монандар дагы бар. Бармак. Бармак. Ömürleri uzun olsun, rızkları palvan olsun, zamanımız tınç olsun, kül karmasalar gümüş olsun, pul karmasalar altın olsun, alganları menen koşa varıp, koşa karıp, ata enesini sıylakan yaşlardan olsun, altın başları aman olsun, bizi hizap kılganlardı, Xuday hizap kılsın, bizi sıylaganlardı, Xuday sıylasın, ilayim, baktılı, önü ösüp жүрген жаштардан болсындар Құдайы. Ах, Құда. Изат қылғандарды Құдай изат қылсын, илайым, бала. Құдай тағалам сіздерді ұрматсыз сынамыз жігіттеріне балалары өніп өсіп жүрсіндер. Жиынтық шығарсақ болады. Сіздерге мың мың рахмат жардам қылғаныңыздарға. Бізден Құдай, бізден қайтпаса Құдай тағаламнан қайтсын. Бул аба мынандай да, бул көпчүлүктүн баягы көпчүлүк көңүл бөлүп, көпчүлүк ушака бир мындай жардам берейин деп кошкону, бул башка ачкалардан башка да. Бирөөнүн акчасы үйдө турушу мүмкүн, ол кандайдыр бир жакшы нерсе сактап болушу мүмкүн. А бул ар бир адам өзүнүн жүрөгүнөн чыгарып берип аткан бир мындай рахмат, башка бул баракасы менен башка бир башкача нерсе да. Рахмат. Баягы бир жылы Путин, Россиянын президенти мындай деп сүйлөгөн да. Элге кайрылыпчы, бир кыз ооруп атыптыр, ушуга пул керек экен. Мен элге кайрылам деди. Баарыбыз 1 сомдон чогултайлык деди. Президент. Биз эми түшүнбөпмүн дейм, президент 1 сомдон элге чогулткула дебейли. Өзү эле берип койбойбу дагы, булар операция кылдырып кое бербейби. Ол көрсө кийин билдим ол. 1 сомдон чогултайлы деген адамдардын башын бириктирелик. Адамдар ушунда адам кыйналып калган болсо өзүнүн салымын кошкон болсун. Бүт орустар, бүт Россиянын эли 1 сомдон чогултуп берсе, ошол акчага жетет экен да. Премьер-министр экөө ушинтип кайрылышкан да. Анан адамдар бүт алыс жакындан ошол кыздын атын уккандар ошо 1 сомдон салышып, ошол акчаны жыйып жана кызды операция кылдырды да. Бул ушундай болуп атат да азырчы бул. Бир жерде турган бирөөнүн акчасына коюп салып койсо башкачараак болот. А буга деген ошончо элдин бул баягы бир ынтымак алып келип бириктирип, түндүгү да, түштүгү да, батышы да, чыгышы да, Кыргызстандын баардык жеринен бар бунун ичиндечи. Бүт дүйнөгө чыгып кеткен мына Турцияда жүргөн балдар бар, Кореяда жүргөн балдар. Ассалому алейкум, урматтуу калайык калк, урматтуу кыргыз элибиз, урматтуу кечээ күнкү бизден кайрылууга кол сунган биздин бир туугандар. Мына бүгүн ушул сиздердин берген жардамыңыздарды бүгүн ушул жерге алып келип, мынтип аксакалыбызга бердик колуна. Атабыз менен апабыздын көзүнө жаш толуп, ыйлап, бир чети сүйүнүп, бир чети кубанычындай. Өздөрүнүн ыраазычылыгын билдирип отурат. Ошон үчүн мен ушул аксакалдардын атынан, апабыздын атынан, өзүмдүн атыман жалпы ушул кайрымдуулукка кол сунган биздин бир туугандарга дагы бир жолу терең ыраазычылык билдирем. Рахмат, аман болуңуздар, кармаган ордуңуздар кабыл болсун. Биздин ушул кайрымдуулук ишибиз мындан ары да улана бермекчи. Биз бул жака келгенге чейин кимдин жетишпей калса, мүмкүнчүлүгү жетишпей калган болсо, буюрса, уланта беребиз. Мына, көзүңүздөр көрүп турасыздар, үйдү түгөрдү менен сүрдүрүп, тазалап коюшуптур. Кудай берсе, 1-2 күндүн ичинде башталат. Сиздер ушул үй бүткөнгө чейин колубуздан келишинче жардамыбызды аябайлы. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Жардам бергендерге, дагы жардам бере тургандарга баарыңыздарга Аллах ыраазы болсун. Атабыздын, апабыздын атынан терең ыраазычылык билдирем сиздерге. Рахмат сиздерге, аман болуңуздар. Алыс кетип калат. Жол жолдогусу. Беката болсун, өмүрүңүздөр, ырыскыңыздар фазла болсун. Ар дайым ишиңиздер илгери болсун. Кош келипсиз. Келдиңиздер, сиздерге миң миң. Бар болуңуз. Болуп туралы, жакшы отуруңуздар, аман болуңуздар. Кудай буюрса, жакшылыкта жолугабыз. Жакшы күндөрдө. Тескери жакка чыгып алайын деп. Болуп турмайды. Биз.